Ассалому алейкум, достор! Бизде жаңы тракторлор бар. 554 трактор, чыгарылган жылы 2021. Опрыскивательдер бар, цилиндр менен көтөрүп түшүрөт, захват 10 метр, бачок 600 литр, РУМдар бар, 500 литр, 10-12 метрге чачат эки жагына тең. Жана садовойлор бар, бакка чача турган, эки жагына 7 метрден 14 метрге чачат, 500 литрлик. Жана ошондой эле моркорлор бар, мынакей моркор каалаган размерде чыгат, цилиндр менен көтөрүлүп түшүрөт. Мындай насостордун насостору бар, отдельный эки, үч поршень, төрт поршень, өзүнчө сурагандарга. FM World 704 трактор, 2025 чыгарылган жылы. 704төр бар, 2016, 2022-жылкы тракторлор бар: 1004, 954, 904. Булардын чыгарылган жылы 2022. 704 бар, 2016. Роторный косилкалар бар, эки ондук, мынакей цилиндр менен көтөрүлүп түшүрөт өзү, захват эки он, беш тарелкалуу. Жайганда мындай болуп калат, үстүндө тенти бар, брезенти бар, цилиндр менен көтөрүлүп чабылат. Таш, аркы берки жерлерде айдасаңар боло берет, качествосу өтө мыкты. МТЗ 80 тракторубуз бар, жылы эски, кабинасы начар болгону менен мотор, коробкасы жакшы, таза. Бетондон насостор бар, жаап койгонбуз, видеосун коюп койгом кандай кылып иштегенге. Түзгө 50-60 метрге чейин айдап берет, высота өйдө ылдыйга 30 метрге айдап берет тикеге. Ушундай бетондон насостор бар. Роторный косилкалар бар, 1,85 захватта, булар жаңы. Пескоблок аппараттар бар, жаңы, миксери менен, кошумча эмеси менен жана 15тик матрицасы менен, өзүндөгү 20лык матрицасы жаңы, гарантиясы менен, бүт комплект бар булардыкы. Жана ошондой эле пескоблоктун поддондору бар, типа текстолит, пластмассовыйга окшогон, мондай катуу болот, сууга чөкпөй турган, желбей турган, эчтеке болбойт, ишибейт, өтө сонун качествосу. 2 метрлик фрезер бар, чоң бычакта, бычактары алты бычак, артында катогу менен, өтө сонун. Бул эмеден алып келип сатып атабыз, иштеткендер бар, өзүбүз дагы бир иштетип жүрөбүз. 2 метр, 2,30, 2,5 метрлер бар наличиеде. Жана мындай соколор бар, үч плюстар, азыр үчү эле бар, төрт корпустары дагы бар мунун. Бул кичине иштелген, жаңылары дагы бар. Роторный косилка бар, айттым муну. Мульчер бар, 1,5 метр наличие, если 2 метр десеңер, 2 метрлигин деле алып келип беребиз заказ менен. Фреза бар, 2,80, артында немеси менен, бул жанагындай бугор кылып кете турганы менен, чоң бычак, мынакей арты мындай бугор кылып кетет, 70ке бугор кылат, 1,40ка, каалаган размерге бугорду жылдырып алсаңар боло берет, чаап тартып кете берет ушундай. Могу мульчерибиз 1,5 метрлик бычагы, мынакей размерлери. Ушундай товарлар бар наличие. Соколордун төрт корпустары дагы бар и мындай косилка дагы бар. Биздин адрес: Жалал Абад областы, Ош Бишкек жолдун боюнда, Кочкор Ата шаарында. 0555 86 87 39 номуруна байланышсаңыздар болот.